Президент Садыр Жапаров 24-25 май күндөрү Орусия башкаласы Москва шаарындагы 2-чи Евразиялык экономикалык форумдун ишине жана Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин отурумуна катышат. Бул тууралуу президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азимбайкиев билдирди. Анын айтымында Жапаров 24 майда Евразиялык экономикалык биримдиктин башка мүчө мамлекеттеринин башчылары менен бирге көп балярдуу дүйнөдөгү Евразиялык интеграция аталган Евразиялык экономикалык форумдун пленардык жыйынына катышат. 25 майда Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө мамлекеттердин башчылары жолугат. ЕЭП'ке мүчө мамлекеттердин ортосунда кызматташтыкты бекемдөөгө, ошондой эле биримдиктин ишмердүүлүгүн жөнгө салууга багытталган бир катар документтерге кол коюу пландалган деп билдирди Азимбайкиев. Евразия экономикалык форуму алгачкы жолу 2022 жылдын май айында Бишкек шаарында өткөн. Евразиялык экономикалык биримдиги 2010 жылы Беларусь, Казакстан жана Орусиянын бажы биримдиги катары түзүлгөн. 2015 жылы уюмга Кыргызстан жана Армения кошулган. Жогорку кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев мал ээлерине салык салууну сунуштоодо. Тиешелүү мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Мыйзам долбооруна ылайык салык төлөөчү айыл чарба жаныбарларына салыкты жылына бир жолу төмөндөгүдөй өлчөмдө төлөйт. Койлорго жана эшиклерге 100 сом, бодо малга 250 сом, жылкыларга 250 сомдон. Ошондой эле айыл чарба жаныбарларына салык төлөгөн адам жайыттарды пайдалангандыгы үчүн акы төлөөдөн бошотулат. Бул мыйзам долбоору кабыл алынса айыл өкмөттүн бюджет каражат түшүп, жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүүгө, атап айтканда, ветеринардык врачтар менен камсыз кылуу, малды өз багында эмдөөдөн өткөрүүгө, жайыттарды жана жайыт инфратүзүмүн жакшыртууга жана башкага жумшалмак. Чогулган каражаттардын 100% жергиликтүү бюджетке түшөт. Бүгүн 23 майда Бишкекте 2010 жылдагы апрель революциясынын баатырларынын эстелигинин жанына 20 ашык адам чогулду. Алар мурдагы президент Курманбек Байкеев менен УТРКнын журналисти Кадыр Кошалиевдин маегине нааразы болуп бийликке кайрылуу жолдошту. Бүгүнкү бияка чогулган максатыбыз жакында өзүңөр көрүп отурасыздар, массалык маалымат каражаттарында эркин тарап атат. Биздин курултайдын жетекчиси Кадыр Кошалиев деген мырзабыз Бакиевтен барып интервью алып, бир тараптуу Бакиевти актоо, жактоо маселесин карап атат да. Ошого биз жалпы элге Кыргызстан элине ушул саясий күчтөргө, үчүнчү күчтөргө, ушуга кызыктар күчтөргө өзүбүздүн кайрылуусун жасап коелу деп чогулганбыз. Элге чогулгандар келгендер ушул 7 апрелде каза болгон балдардын ата энелери, жубайлары, балдары, жаракат алган балдар ушулар келдик. Биздин максат Бакиевти камасын алып келип. Бул жогорку соттун чечими чыккан. Жогорку соттун чечимин бузуп кайра алып келип, муну актап, жактап, буларга реабилитация кылабыз дегенге биз эч качан жол бербейбиз. Кошалиевке окшогон ушундай курултайдын башында спикери болуп туруп, анан ушундай бул курултайдын максаты эмне? Максаты вообще бөлөк да. Жети дубандан чогулган кыргызды мемен деген адамдарын чогултуп курултай деп түшсө, болгон полномочияны берип атса, алар барып алып Бакиевди актап, жактап атпайбы? Анан ушул Кадыр Кошалиевди жумуштан айдоосуз түздө түз азыркы убакта кетирсин КТРден. Андан тышкары моралдык укугу жок курултайдын башынан дагы мунун ордун алып койсун. Бул арада улуттук телерадио берүү корпорациясынын биринчи каналдын кабарчысы Кадыр Кошалиев мурдагы президент Курманбек Байкеев менен болгон маеги коомчулукта нааразычылык жараткандыгына байланыштуу кызматтан кеткени кабарланды. Эске салсак, 15 майда элдик курултайдын аксакалдар кеңештин төрагасы Кадыр Кошалиевдин Курманбек Байкеевтен алган маеги жарыяланган. Улуттук телерадио корпорациясы маек Кадыр Кошалиевдин жеке демилгеси менен алынгандыгын, ал үчүн УТРК техника жана башка чыгымдарды төлөп бербегендигин билдирип, бул боюнча ичкиликтөө башталгандыгын кабарлаган. Ал эми Кошалиев өз дарегине айтылган сындарга жооп берип, эч кандай мыйзамдарды жана журналистиканын эрежелерин бузбагандыгын айткан. Эсептөө палатасынын аймактык бөлүмүнүн кызматкери 100 000 сом алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, эсептөө палатасынын Ысык Көл жана Нарын облустары боюнча аймактык бөлүмүнүн кызматкери тарабынан Нарын облусунун Жумгал районундагы Ташмойнок айыл аймагынын мурдагы башчысынан ал органдагы финансылык чарбалык ишин текшерүү маселесинде оң чечим чыгарып берүү үчүн 160 000 сом өлчөмүндөгү акча талап кылуу факты
anıktalgan. 19 mayda UKMK tarafından Kılmış Jaza Kodeksinin 343 berinesinin 1-ci bölügü opuzalap para aluu boyunca kozgulgon Kılmışın alkagında 100 000 som alıp jatkan jerinen körsötülgön kızmatker karmalgan. Учурда бул кылмышка тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Кармалган адам Бишкек шаарынын номер 1-чи тергөө камак жайына киргизилди. Бүгүн 23 майда өткөн маалымат жыйында Кыргызстандын футбол боюнча курама командасынын жаңы машыктыруучусу Штефан Таркович футболчуларга койгон талаптарын атады. Анын айтымында машыктыруучу штаб өзгөртүүлөрдү киргизүү үчүн кураманын акыркы 7 оюнун көрүп чыккан. У меня есть основы по отношению к игрокам, есть три основополагающие. I would like players to be team, like a team, and to have strong team spirit. Для меня основополагающее первое, это чтобы у команды был сильный командный дух. Of course, we need to have mutual trust and respect each other. Второе, это должно быть взаимное доверие и взаимное уважение в команде. And the last one and the most important for me is discipline. Третье, но не менее важное, это дисциплина. My way, how I see football, is of course balance. Мое видение, как я вижу футбол, это баланс. We analyzed 7 last games very, very certain. Мы очень тщательно изучили последние 7 игр. And we tried to find out where we can improve our performance. В данное время мы обсуждаем, где мы можем прибавить определенных аспектов. Белгилей кетсек, Кыргызстандын футбол боюнча курама командасына башкы машыктыруучу болуп дайындалган словакиялык Штефан Таркович менен Кыргыз футбол бирлиги 2024 жылдын 30 июнуна чейин келишим түзгөн. 50 жаштагы Штефан Таркович УЕФА-нын про машыктыруучулук лицензиясына ээ. 2020 жылдан 2022 жылга чейин Словакиянын улуттук курама командасын машыктырган. Словакия курама командасы 2020 жылы футбол боюнча Европа чемпионатынын финалдык баскычына чыккан. 2013 жылдан 2020 жылга чейин Словакиянын улуттук курама командасынан башка машыктыруучусунун жардамчысы болуп келген.